Жетим тоону биз болсок азыр изилдеп атабыз. Бай 100% өзүбүз иштетели деп, кумтөр сыяктуу кылып иштетели деген аракеттерди көрүп атабыз. Бирок өтө чоң каражат кетет экен. Ал жерге бир завод салыш керек экен, завод салышыбыз керек экен. Биз жөн эле мындай сырьёну сатып ийбей, завод коюп туруп, жанагындай металл иштетип чыгара турган. Анан кийин 100% металлды иштеп чыгышыбыз керек экен. Ошого где-то бир 7-8 миллиард, 9 миллиардка жакын доллар кетет экен. Бирок эгер ошол салынса, өзүн деле бир 5-10 жылда актайт экен да. Бирок ошол каражатты издеп биз азыр аракет кылып атабыз, муну өзүбүз иштетебиз деп. Күчүбүз жетип калса өзүбүз иштетебиз, жетпесе баягы 70-30 дейбизби, 60-40 дейбизби, инвестор тапсак, ошону менен кошо иштетебиз. Күнөөм жок деп эки бети кызарбай сүйлөп жаткан Тилекмат Куреновдун азыркы позициясы түшүнүктүү. Эл алдында эптеп өзүн ак көрсөтүү аракетинде. Бирок убагында каратып туруп калп айтып, бийликти басып алууга даярданганын Тилекмат Куренов унутса, башкалары эстен чыгарбайт. Алдыда ага коюлуп жаткан айыптарга токтойбуз. Тилекмат Куренов 2025-жылы Бириккен Араб Эмирликтеринен Кыргызстанга жеткирилип камакка алынган. Ага массалык башаламандыктар жана кылмыш жаза кодексинин 327 беренеси, бийликти күч менен басып алууга ачык чакырыктар беренеси менен айыпталган. Давай телефонду карап отура бербей. Ким Бишкекте болсо, тез аранын ичинде азыр эски аянтка тарых музейинин артына жөнөгүлө. Мындай митинг пикеттерге чакырыктарды жасоо Тилекмат Куреновдун негизги жумушу болуп калган. Ал Америкада жашап жүргөн кезде Кыргызстанда кандай гана маселе жаралбасын, кылдан кыйкым издеп, калп айтып, эптеп уудуу көтөрүү аракеттерин жасаган. Митингтердин өтө турган жерин, убактысын айтып, көп эле жолу элдерди чогултууга аракет кылган. Ал тургай Америкада жатып алып, мен да митингге катышам деп, элди канча жолу алдаганы эсиңиздерде болсо керек. Белгилүү болгондо эртең 13 майда митинг болмок. Ошол митинг болбой турган болду. Саясий күчтөрдүн суранычы менен, топтордун суранычы менен митинг жакын арага, өтө алыс эмес, жакын арага белгисиз мөөнөткө жылдырылды. Кымбаттуу кыргыз элим, неберем 15 жашта. 10 жашынан бери эпилепсия оорусуна кабылып, ошондон бери алып барбаган жерибиз калган жок. Турция мамлекетине алып барып дарыгерлерге көрсөтсөк, башында киста бар дейт. Аутологиялык өзөк клеткасын трансплантациялоо, жөнгө салуу керектигин айтышты. 30.000 АКШ доллары керектелет экен. Ага каражатыбыз жетпейт. Мамасы болсо Турция мамлекетине иштеп кетти, ошо каражат табам деп. Айланайын кыргыз элим, колуңардан келсе жардамыңыздарды берип коюңуздарды суранамын. Ушу кызымдын, небере кызымдын өмүрүн сактап калууга чоң мүмкүнчүлүк берип коюңуздар. Элди дүрбөлөңгө салуу, коомдук туруктуулукту бузууга багытталган чакырыктарды таратуу, ошондой эле мыйзамсыз митинг пикеттерди өткөрүүгө үндөө коомдук коопсуздукка коркунуч жаратышы толук ыктымал. Тилекмат Куреновдун дал ушул аракеттеринен улам ага массалык башаламандыкка чакыруу беренеси менен айыпталган. Биз мындай сахнага чыкканда эл угуучулар негизги баягы дебейби деген нерсени көп эме кылдык. А бул сүйлөшүү Тилекмат Куреновго бийликти күч менен басып алуу беренесин мойнуна илди. Ал Имамидин Ташев менен бийликке келүү үчүн караларды да аралаштыраарындан кулаган. Мынча сүйлөштүк кол алыштык. Жана эмеге пробага чүнүн да. Бийликке келсе, Тилекмат Куренов президенттин иш башкармалыгын жетектеринде кыйыткан болчу. Жана шопурдун барбы? Ошону шопурдун не кылыш керек? Ордун берди. Тилекмат Куреновдун чыныгы жүзү мына ушундай. Жумурткадан кыр издеп сүйлөп турат. Анын мындай иштери үчүн чет жактан каржылагандар да болгон. Ошон үчүн Америкада, Дубайда кенен жашап жүрдү. Бирок калптын казаны кайнабайт болуп, Тилекмат Куренов акыры кармалып, азыр мыйзам алдында жооп берүүдө. Кытай жарандары келип, бизге жөнөкөй бизнеске аралашып жатат. Саясатчы активист Мавлян Аскарбеков акыркы күндөрү Кытай жарандары Кыргызстанды каптап кетти деген мазмундагы билдирүүлөрдү жарыялап, элди дүрбөлөңгө салууда. Бирок анын айткан дооматтары куруу сөз, ушак деңгээлинде болуп чыкты. Себеби Аскарбеков жарым сааттык эфиринде айткан сөздөр тастыкталган жок.
кыргыз ишкерлерине, кыргыз бизнесмендерине, кыргыз элине атайын каршы иш аракет максат кылып жатабы? Бул кандай түшүнүш керек? Саясатчы базарларда, анын ичинде Дордойдо араба түртүп чай тамак саткандардын ордун кытайлар ээлеп алганын айткан. Араба сүйрөп, тамак жасап, чай сатыш керек. Эмнеге? Кытайдан келген жаран. Кыргыздын ошол жакта жалгыз бой энелер, апалар, аялдар 20-30 жылдан бери ошол араба сүйрөп, чайын сатып, тамагын сатып, алмазын сатып жан багып келет. Эми ошол болбогон бизнеске эмне үчүн Кытай жаранына силер уруксат берип атасыңар? Урматтуу премьер-министр. Чын эле Дордойдо чай сатып иштегендер Кытай жарандары деп тактоо үчүн Мавлян Аскарбековго базарга чогуу барып текшерүү көрүү сунушталды. Бирок Аскарбеков тактабай туруп эле жөн эле айтып койгонун мойнуна алды. Мындай да уточнять факты, проводить какие-то расследования, да, там документация, тиги биринчиден менин убактымда анан чалуум да жок да. Бирок биз ага карабай Дордойго барып, ал жерде иштегендерди кыдырып сурап чыктык. Чай саткандар жана соодагерлер Аскарбековдун сөзүн тастыктаган жок. Ал жактагылардын баардыгы жергиликтүү жарандар экенин көрүүгө болот. Кытайларды көрбөдүм, орустарды көрбөдүм. Өзүбүз эле кыргыздар өзүбүз эле сатабыз. Кыргыздардан өзүбүзчө эле кыргызча тамак ичишет. Кытайдан жок, бар эле өзүбүзгө кыргыздар эле. Негизи тачкысы чайчылар деле. Шоро, чай, жана чалап, мындай кыргыз суусундуктарын саткандардын баары эле кыргыздар эле иштеп атат. Башка улуттагылар иштеген жок. Кытайлар келсе деле окшопойт, алардын тили башка, түшүнбөйсүң, өзүң эле тааныганда кыргыз ака яшталарыбыз эле жүрөт. Базар жетекчилиги дагы каалаган адам каалаган учурда келип эле иштеп кете албастыгын белгиледи. Алардын айтымында бул жакта иштегендер каттоодон өтүп, тиешелүү текшерүүлөрдөн кийин гана ишмердүүлүк жүргүзүшөт. Кытай жарандары бизде жок. Биз мына баса белгилейм, мен анткени бизде списоктор бар. Ишенбесеңер баягы соответствующий жанагы органдар келип өзүлөрү деле биз менен чогуу обход кылып көрсө деле болот. Биз анын 100% гарантия бере алам. Кытай жарандары дагы араба сүйрөп чай сатпайт. Демек базардагы майда бизнести дагы кытайлар ээлеп алды деген дооматтар суу кечпейт. Чолпон атада Барашык деген чоң бир кафе бар, барыңыздар билесиңер. Кымбат туристтер барчы ал жерге, жергиликтүү кыргызстандыктар барып, ошол жакшы кафе болчу да. УКМК барды, басты, жапты. Бир топ жыл жабылып турду дагы. Азыр ошол көлдүн жигиттери айтат, УКМКнын кызматкерлери ошону базып алып, УКМКнын кызматкерлери иштетип атат депчи. Аскарбековдун кайрылуусунда дагы бир чагымчыл жана жалган маалымат айтылган. Анда убагында мамлекетке өткөрүлгөн Барашек рестораны көптөн бери жабык туруп, учурда аны Улуттук коопсуздук комитетинин кызматкери иштетип жатканын айтып жатат. Мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттигинин маалыматына ылайык, аталган объект аукцион аркылуу мыйзамдуу негизде сатылып, учурда жеке менчик ээсинин карамагында турат. Аталган объекттер 18 март күнү 2025 жылдын аукционго коюлуп, 1 апрель күнү аукцион өткөрүлүп, эң көп сунуштаган 210 миллион 986 миң сом Барашык жоопкерчилиги чектелген коому жеңүүчү деп аталган. 8 апрель күнү мамлекеттик мүлк тарабынан жана Барашык ЖЧКсы менен сатып алуу келишими түзүлгөн. Башкача айтканда, кафени атайын кызмат мыйзамсыз ээлеп алган деген маалымат расмий түрдө ырасталган жок. Ал эми Аскарбеков болсо мага айтышты эле, уккам деп жалпы элге жоопкерчиликсиз маалымат бере берген. Эми аны ташыйт убагында айткан, мага келген информация боюнча ошентип айтышты да. Кир жуучу ишканасы бар экен. Жанагындай отель, ресторан жана башкалардын кирин чогултуп кетип жуам дейт. Мына азыр эми Кытай бир бизнесмен келип ошондой ишкана ачып, мен ишканам жабылуу алдында турат. Аскарбековдун дагы бир калпы. Мейманканалар менен иштеген бир ишкердин кир жуучу ишканасы жабылып калайын деп атканын айтып чыккан. Кытай жараны ошондой бизнес ачып, кыргыз ишкер ыйлап жатат дегенин угууга болот. Бирок аны сураганда элден уккам деп так айта албай койгон. Нет, не обратился, мы вот так сидели, разговаривали, да. Мындай да, ал мага арызданып келген жок. Мы так сидели, разговаривали. Таанышып, кыйын жашап экен, кыргыз эми, бизге ошондой жашап. Ошол айтып калды да. Кытай жараны ушундай ачыптыр, врач. Кар экен деле, кетти да.
эркектерди ачыптыр. Кыргызстанда анти-Кытай маанайды түзүү эки мамлекет ортосунда кастык көз карашты жаратуу максатындагы аракетин Мавлян Аскарбеков сырткы күчтөрдүн атайын кызматы менен талкуулап, анан иштеп жатканын өзү айткан. Тагыраагы Мавлян Аскарбеков башка мамлекеттин атайын кызматынын агенти болуп иштеп жүргөн. Башка мамлекеттин спецслужбалары менен сүйлөшүп келип аткан, келишет, бул, ана, мындай депчи. Учурда Кытай эл республикасынан келген жумушчулар ири долбоорлор үчүн гана келишимдин негизинде тартылып жатат. Убагында түндүк-түштүк альтернатива жолун, Датка Кемин станциясын курууда дагы Кытайдан жумушчулар, адистер тартылган. Жумуш аяктагандан кийин баары чыгып кеткен. Азыр дагы Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбооруна, ири завод ишканаларды куруп өндүрүштү жолго коюуга Кытай адистери, жумушчулары тартылып жатат. Булар дагы долбоорлор аяктаган соң өз мекенине кетишет. Ар бир келген Кытай жараны визалык негизде түзүлгөн келишим боюнча келип кетет. Кытай басып кетти, базарга чейин ээлеп алды деген чакырыктар атайын жасалган чагымчыл аракеттер. Кыргызстанга жасалган диверсия. Чет элдик агенттерге кызмат кылып, мекенине чыккынчылык кылган Мавлян Аскарбеков сыяктуу адамдар бар. Буга Болот Темиров, Самат Кушбек, Лейла Саралаева, Азиза Абдырасулова, Сыргак Абдылдаев, Рита Карасартова, Темирлан Султанбековдор ачык мисал. Булардын айрымдары чет элдик кожоюндарынын тапшырмасы менен чагымчыл маалыматтарды таратып, элди козутуп, соңунда чет өлкөгө чыгып кетишет. Андан кийин оозуна келген калпты жарыялап отура беришет. Мавлян Аскарбеков дагы атайын жалган маалыматтарды таратып, бийлик тарабынан реакция башталса дароо чет өлкөгө качып кетүүнү пландап, Болот Темиров сыяктуу эле кыйкырып отура берүүнү көздөгөн. Мен үй бүлөм менен чет өлкөгө көчүп кеткем. Тогда будете оттуда снимать это, да, видео? Там келе албаган нерселер анда мага. А я там такие, Болот будет отдыхать, да? Да? Вообще Болот любой жакта эме сүйлөп. Болот будет отдыхать. Я там такие заявления буду делать. Потому что Болот сүйлөй албайт да. Он не публичный человек. А мен сүйлөй алам. А я такие заявления буду делать. Там ал жагында ойлонуп коюшуңар керек да. Азыр мекенден качып сыртта кыйкырып жүргөндөрдүн баары эле өлкөнүн өнүгүшүнө тоскоол болгон күчтөрдүн буйрутмасын аткарып жатышат. Алар далили жок, куруу сөздөрү менен коомчулукта жаңылыш түшүнүктөрдү жаратып, негизсиз кооптонууларга себеп болууда. Бул адамдар өлкөгө чоң коркунуч.